Чоң эшиктен келдиң, бир мейман, көңүлүм сага бөлүндү. Сезбейт деп менин ойлобо, сыягың акын көрүндү. Кандай иним экенсиң, үйгө кирбей тартынган, араң кирип олтурдуң бир кишинин артынан. Сырдассаң, арман бөлүнөт, илебиң жука көрүнөт. Өнөрүң болсоң, өргө чап, тартынбай, балам, сырыңды айт. Чын сырыңды айтпасаң, балам, адебиң менен өзүң кайт. Анда барпы? Эшмамбет айткан атыңды билдим, коңаба баркыңды эми таанып турамын, кир болбогон атыңды. Адеби жок менин алдыңа келген өңдөнөм, алыстан келдим ашыгып, токтогул сага көлдөлөң. Эшитким келет үнүңдөн, булбулдан ширин тилиңден. Аттанып келдим атайы Төлөс бостон элимден, болжолдоп чыктым бостондон, насибим сизге кошкондон. Анда током. Таң алыстан келген баласың, айтымдуу сөзгө канасың. Сурайын ата тегиңди, билейин сенин жөнүңдү. Бикири жок аттанган бий баласы болбогун, пайдасы жок мактанган бай баласы болбогун. Ырым менен эритем деп келгенден болбогун, калайыкка чоң сүйлөп жеп келгенден болбогун. Арыктатып алатты аксаткандан болбогун, айылдын ичин бүлгүсүп какшаткандан болбогун. Бейкасаң кийип, түрлөнүп жасангандан болбогун. Эшен менен молдодон баталгандан болбогун, кожолорго кол берип сыйлагандан болбогун, кедейлерди малтап деп кыйнагандан болбогун. Канкорлордон эселеп кара таман тешилип жүргөн болсоң, мунуңду айта, балам, жүрөгүңдө сырыңды айт. Анда барпы? Байкадым аба жөнүңдү, сурадың ата тегимди. Бикири жок аттанган, бир күн тынып жатпаган бий баласың эмесмин, пардашы жок баспаган, жалгыз өзүм мактаган бай баласың эмесмин. Ырым менен эритем, отурганды дегдетем деп келгенден эмесмин, калайыкка чоң сүйлөп жеп келгенден эмесмин, арыктатып алатты аксаткандан эмесмин, айылдын ичин бүлгүсүп, аламанды күйгүзүп какшаткандан эмесмин, бейкасам кийип, түрлөнүп жасангандан эмесмин, кудуретти колдогон эшен менен молдодон баталгандан эмесмин, кожолорго кол берип сыйлагандан эмесмин, кедейлерди малтап деп кыйнагандан эмесмин. Өз ыкыласым болбосо, аба деп сизге келбесмин. Сулумду током сүйбөйт деп, байманап менен жүрбөйт деп, эшен менен молдонун айтканына кирбейт деп, жакшыга током тарап деп, адашкан парпы сен болсоң, азгырбай жолго салат деп айткан элең Эшмамбет, акылдуу акын токоң деп артык көрдүм өзүңдү. Тыңшап угуп турамын булбулдан мукам сөзүңдү. Комузуңду карасам, келтирип чапкан арчадан, сен ырдасаң, чогулат алыс жакыны барча жан. Комузуңа кошулган тилиң ширини канчадан, тирилей жетим мен болуп, машакат өттү башымдан. Жетимбей 7 жашымдан муңайып жүрдүм асапта, 20 жыл жылбастан малай болдум суусакта. Байтырмагың уу тырмак, балыктай этке батырат, унутуп калсам бир ишти, олоңдоп мага бакырат, түнүнкүсүн төрт бөлүп, уйкумду бузуп чакырат. Азапты тарттым суусактан, кутула албай тусактан, аба, сизди сүйчү элем, келе албай жүрдүм узактан. Анда током. Жетимди көрсөм жашыймын, муунум бошоп тура албай. Катуу сүйлөп койдумбу, жайыңды сурап биле албай. Көзүңдүн көрсөм карасын, шамчырактай жанасың, касиетсиз душмандан азап чеккен баласың. Мени бирөө айткандан, көңүлүңө жаккандан келген балам экенсиң. Мен ырдасам, сөзүмө канып кетер бекенсиң? Кече келбеске токон кетти деп, беш каман көлүн жайлады, бекитип колун байлады, жалгандан кара көрсөтүп, бездирип элден айдады. Кабарымды алган киши жок, согончогум туурулду, заманам жаман куурулду. Зарлаган менен көрбөдүм ай, артымда гана жалгыз уулум. Кубанычым элден ажырап, бакча сабым бул болду. Менин тирүүмдө сүйгөнүм армандуу жесир тул болду. 10 жыл Сибирь токтодум, кайрылып калың кыргызга келбей турган окшодум. Үйдө калган зайыбым башына кайгы түшүптүр, жаман аттуу болом деп байга тийип кетиптир. Бешенеге тартылган армандуу мээнет калабы, алганым кетсе мейличи, өз күнүн көрсүн адагы. Шумкарым арып азыптыр, туурумдан уча качыптыр, ачылбай гүлүм солуптур, арманым ичке толуптур. Бузулган экен турмушум, сынган экен кылычым, туяктан минтип айырып көрчү душмандын кандай кылышын. Бузулса турмуш мейли эле, булбулум бактан качыптыр, булбулду көрбөй бүктөлдүм, булбулдун тили катыптыр, булбул сындуу чолпонум ай, келсем буралып жерге жатыптыр. Ата деп мойнум кучпады, адашып келген токоңдун алдынан тосуп чыкпады, жаркырап жайнап күлбөдү, жаңырып атам келди деп, кулунум жанымда бирге жүрбөдү. Анда барпы алыстан келдим айлыңа, байкадым аба түрүңдү, урматтуу током аман деп, укканда жүрөк сүйүндү, беш каман дедим мени деп, түгөтөмүн сени деп, көрсөткөн экен казатты, тартыпсың аба азапты. Сибирде жүрдүң нечен жыл, сыздадың ыйлап күнү түн, кара чачың агартты кайгы менен күйүтүң. Аман көрдүм өзүңдү, азыркы менин ишим оң, таалимиң алсам деп келдим, а токо, тилегим чоң, үмүт чоң. Анда током, а комуздан берген саламым, эмиң улап кетиним аягын, эмкисин башкаң ырдайын, акындыгың сындайын. Кептүүнүн чечпесе, чечендикти ким билет, кереметиң болбосо, чеберликти ким билет, табышмакты таппаса, сырчылыгың ким билет, жабыл тыбырды төкпөсөң, балам, ырчылыгың ким билет? Анда барпы аркар менен кулжанын боттор жерини ким билет, табылбаган күлүктүн токтор жерин ким билет? Анда током, жүрөгүндө оту бар айтымдуу киши жаталбайт, түбү бузук душмандар башкага келип баталбайт, белгилүү чечен белендер сүйлөгөн сөздөн такалбайт, алмакаң оору жолукса, эч айласын табалбайт, эшен кожо чогулуп дем салган менен айыкпайт, өлөрүн билсең, адамзат өзүнөн өзүң арыктайт, ажал кыстап келгенде атага сырын айта албайт, айткан менен пайда жок, агасы барып кайтарбайт, аманат жаның өтпөсө, алганың кара жамынбайт, өлбөй кишиң айрылбайт, өпкөлөсөң өз тууган, өбөктөсөң табылбайт, тууштуу тууган арданбайт, а балам, күйүтсүз адам эй зарланбайт. Анда барпы октобой мерген аталбайт, онтобой оору жаталбайт, түздөбөй мерген эталбайт, а түйшөлбөй оору жаталбайт, сынбай сөөк чор болбойт, тилеп алган балдарың жетим болбой кор болбойт, бузуктун сөзүң оң болбойт, буйруктуп алтын жоголбойт, булбулдун үнүн эшитпей буралып гүлдөр ачылбайт, мурунтан муңу көп болсо, муңдуунун үнү басылбайт, күкүктүн үнүн эшитпей гүл жайкалып ачылбайт, күйүтү дарты көп болсо, күйгөндүн үнү басылбайт. Анда токон, ha балам, куш канаттуу кир болбойт, душмандын көөнү бир болбойт, кароолуна илинбей качкан кайып аттырбайт, аялың жакшы болгон соң, туугандан сени жат кылбайт, азамат чыксаң элиңден, балам, душманга сени бастырбайт. Анда барпы эски пакта бөс болбойт, эсептешкени дос болбойт, жакшынын сөзү корс болбойт, жамандын сөзү жоош болбойт, жалаң бал болбойт, жакшынын пейли тар болбойт, Токтогул сендей акындар ар жерде жүрсө, кар болбойт, калемпир ачуу туз болбойт, кар түшпөй сууда муз болбойт, катын 40ка чыкканда кадимкидей каңшылап, кабыргаңдан чымчылап кайра жашап кыз болбойт, кайран өмүр ишине токо карап турсаң, көз тойбойт. Анда током, а кушуңдун өзүң салбасаң, чырмалып колдон бара албайт, аныктабын билбесе, илбесиндин ала албайт. Бул ырдың иним таштайын, менен де ырды баштайын. Көл зөөлөтү каз менен, мелмилдеп жаткан саз менен, сулуулар бетин өптүрөт, балам, буралып туруп, эй, наз менен. Анда барпы дарыяң агат сай менен, жылкынын көркү тай менен, көк сорун учат балалуу ошо сай боюнда жар менен, кулалың учат аң менен, көк каргаң учат жар менен, сагыскан ойнойт сай менен, баласыз киши зар менен, азамат көркү жарашат булкунган буудан ат менен, аралашып бир жүрүп, пикири бузук жат менен. Анда токон өз баркын өзү биле албайт, балам, басташпагын мас менен, капалыгымды жасам деп кадырлаш болду нас менен, кучакташып дос болду аста кылып пас менен, жанашсаң жакшы карт менен, сооданын иши март менен, мойнуң кылдай ичкери, балам, сары оору мээнет дарт менен. Анда барпы араба жүрөт таш менен, ууру жүрөт бас менен, адамдын көркү баш менен, маңдайдын сыны каш менен, кишиң акыл табат эс менен, ороюң ызык бет менен, өз элиңден бөлүнүп, басып өтпө чет менен. Анда токун менен диңиним таштайлы, эми турбайлыдан баштайлы. Аркар кулжа жайытты зоодо болот турбайбы, ар өзүмдүк мийбалары, балам, тоодо болот турбайбы. Анда барпы жамандын пейли курусун, казанын тээп сындырып быркыратат турбайбы, катын бала чакасын чыркыратат турбайбы, басып алып токтой тырпыратат турбайбы. Анда токун балам, турбайбыдан өтөлүк, эми жазылатка көчөлүк. Арабаны көргөндө аттын чери жазылат, элге шилем бергенде марттын чери жазылат, илбесинди көргөндө куштун чери жазылат, акмактын урсаң аябай муштун чери жазылат, нарын тартып эт жесе тиштин чери жазылат, жамгыр жаап, кар жааса, балам, кыштын чери жазылат. Анда барпы арык байлап суу келсе, салдын чери жазылат, ак мөңгүлүү жылгада муздун чери жазылат, кулпуртуп сонун иш кылсаң, уздун чери жазылат, жаңы күйөө келгенде чымчылашып күлүшүп, чын көңүлүн беришип, сары майдай эришип, токо кыздын чери жазылат. Анда токум балам, сен дагы мендей ырдадың, ырыңдан, балам, сындадым, адаштырып ырдасам, айтканымдан жылбадың, менин айткан ырымды бекеринен бурбадың, сайраттың кысыл тилиңди, акындыгың билинди, мен көрсөткөн ырымды улабастан койбодуң, ажыратпай бир жерин кынабастан койбодуң, адиз акын экен деп, балам, бул жагынан ойлодум. Анда барпы көрдүң, токо, көшүлдүң, көңүлүм сага чечилдим, айтканым айып болсо да, аталык кылып кечирген, кечирет деп менинин алдыңа келип өтүндүм, жаңылбаган чеченсиң, токо, бизге жасылганга аттан экенсиң деп ырдашкан. Эшиктен келдиң бир мейман, көңүлүм сага бөлүндү, сезбейт деп менин ойлобо, сыягың акын көрүндү, кандай иним экенсиң, үйгө кирбей тартынган, араң кирип олтурдуң бир кишинин артынан.